Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 29-июнь 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген Западныйдан сатыла турган эки бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Бул сатылуучу квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жагат. Себеп дегенде, баасы өтө жакшы баага коюлду. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, туугандар. Сатылуучу квартирабыз мына ушул беш кабаттуу домдо, адреси болсо Кулатов 14, сериясы болсо 105, туугандар. Анан мына домдун алдын көрүп атасыздар, кеңири экен, парковочный местолору өтө көп. Анан мына өйдө тарабында мини детский площадкасы дагы бар. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, бул жерге келиш үчүн сиздер Западныйдын круговойунан машина базарды көздөй 150-200 метр түз жүргөнүңүздөрдө сол тарапта Айкөл Манас деген чоң чайкана бар, туугандар. Мына центральный жолдо эле мына жерден көрүнүп турат, көрүп атасыздарбы? Ошол чайкананын артынан эле өтсөңүздөр, ушул мен турган жерге келип каласыздар. Западныйдын круговойуна базарчикке ашып кетсе, 150-200 метр чыгат. Сатылуучу квартирабыз ушул подъездде, биринчи кабатта. Ушул квартира сатыкка чыкты, туугандар. Сатылуучу квартирабыз биринчи кабатта жайгашкан. Мына подъезддерин көрүп атасыздар, кеңири. Анан кийин чыгып түшүп турганда оңой болот, туугандар, ушуну да эске алып коюңуздар. Бронь эшик орнотулган, ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты 49 квадрат метр, сериясы болсо 105, туугандар. Мына квартирага мына жактан киргениңиздерде оң тарабында мына кладовкасы экен, шейшеп менен жабып коюптур. Кийин кладовка кылып тосуп жасап алсаңыздар болот, кладовкасы бар экен. Бул жагы ажатканасы, өйдө тарабында полочкалар менен. Солго бурулсаңыздар, бул зал, туугандар. Асты полу жыгач, дубалдар обой, ремонттору негизинен орто. Келесиздер, жашайсыздар кааласаңыздар, бир аз косметический ремонт дагы кылып алсаңыздар болот. Анан бул сатылуучу квартиранын баасы өтө жакшы баага коюлду, баардык условиялары бар. Ээси айтып атат, кышындасы жакшы жылытат дейт. Мына отоплениянын чоң батарейкалары орнотулган, керек болсо мына ушундай түтүкчөлөрү алмаштырылган, туугандар, жаңылап коюптур. Айнек терезелери пластик. Анан байкап атасыздарбы, темир тосмосу менен, безопасный. Мына ушундай документтери так экен, шартка байланыштуу сатыкка коюп атыптыр, туугандар. А бул жагы болсо экинчи бөлмөсү, отоплениянын батарейкалары бар. Бул жагы дагы алмашылган, жаңыланган. Бул жагында кладовкасы бар экен, көрүп атасыздар. Сатылуучу квартирада буюм тайымдарды көрүп атасыздар. Эми келишим түрдө, туугандар, келесиздер, өздөрү менен түзмө түз сүйлөшүп, соодалашасыздар. Так, а бул жагы болсо балкону. Мына дубалдары кафель экен, айнек терезелери пластик, темир тосмос менен, сквозной квартира. Отоплениянын батарейкалары керек болсо балкондо дагы бар экен. Эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат, эки тарабы тең күнгөй тарап деп ээси мага түшүндүрүп берди. Мына жагын кийин парковочный место кылып алсаңыздар болот же тосуп, огород жасап, тапчан коюп алсаңыздар болот, жер үй сыяктуу кылып. Кыскасы, варианттар өтө көп. Мына көчө менен бул жака бир аз эле пешком барсаңыздар, маркет, баня, мектеп, мечит, баардыгы ушул тарапта жайгашкан. Пешком эле кийин барып келип турасыздар, туугандар. Локациясы өтө сонун. Западныйды билесиздер, азыр өнүккөн жакшы райондордун бири болуп калган. Так, мына ушундай машина базарга деле, анан жанагы жаңы ачылган Тешик Таш базарга деле жакын, пешком барып келип турасыздар. Мына ушундай, туугандар. Бул ошондо экинчи бөлмөсү болду. Так, квартирага мына жактан киресиздер. Бул жагын кладовкасы, көргөзүп коеюн. Мына даяр полочкалар менен керектүү буюм тайымыңыздарды коюп турасыздар. Мына өйдө тарабына компот, варенье коюп коесуздар. А бул жагы болсо ажатканасы, мынакей, туугандар. Бул жагы кухнясы. Кухняны билесиздер, эми 105тер башкаларга салыштырмалуу кеңири болот. Газ бар, баардыгы бар экен. Ремонттору мындай орто, туугандар. Отоплениянын батарейкалары бар, айнек терезелер пластик. Мына жаңыланган, туугандар. Көбүндө эски, чирип кеткен трубалар болот, а бул жерде жаңылап коюптур, жакшы. Так, дагы кандай маалымат берсек? Биринчи кабат, алдында, артында огороддору бар. Мына өйдө тарабында полочкалары бар экен. Так, бул жагы болсо ваннасы, ушундай. Эми, туугандар, баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайын. Даярданып туруңуздар, телефонуңуздарды аласыздар, сразу чаласыздар. Себеп дегенде, өтө жакшы баага коюлду, тез эле сатылып кетет, кудай буюрса. 43 000 доллар, туугандар. Эки бөлмөлүү квартира 43 000 долларга бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо, дагы жакшы түшүрүп берет экен. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, келесиздер, көрөсүздөр, соодалашасыздар. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай эки бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар, туугандар.